Русского у меня из ушей кровь пошла дейт. Адашканымды туура кабыл алып жашап кеткеним бул менин чоң сабагым. Ар бирине көрдө жалгыз жата алганда жооп берүү өтө кыйын болот. Мен алган жигит шору катабы, башка жери катабы, бул анын жумушу болсун. Мен өзүм билем, кандай кыламын. Анжелика айым экөөбүз эки башкабыз го дейт. Мен өзүмдү такыр окшоштура албайм. Транс адам транска окшош адамдарды эле көрөт. Өтө скучно болуп кетпесин деп бизге окшогон көкмейлер керек. Көкмей койлорго окшоп калат экен дейт. Туура айтасыз. Чабам десем мен көбүн чабып коем. Неге? Тирлигиңди узун кылбай, этегиңди узун кылсаң болчу да экен чоң кыз дейт. Ошол сыноо мени өтө акылдуу кылды, өтө чоңойтты десем болот. Мурун мен өзүм да жакшы эмесмин да. Буга караганда үйдөгү торпогум жакшыраак мөөрөйт. Торпоктордон көбүрөөк алынсаң да. Сандар кантет балактап ыйман берсин силерге. Мен сулуулугум менен сиздин жаныңызга барып сизге сүйкөнгөн жокмун го дейм. Саламатсыздарбы кыргыз элим, сиздер менен кайрадан 2 жыл тынуудан кийин чармачылыкка жаңы аралашып баштап, дал ушул биринчи интервьюм. Негизи бирөөнүн акысына кирип калгандан өтө чочуп коркуп калганбыз. Ошентсе да текебир адамга өзүнө жараша жооп кайтарсаң, эч нерсе болбойт дегендей угуп калдым эле. Бүгүн коммент тайм экен, жалаң комментарийлерге жооп берүүчү мезгил келген экен. Кеттик анда биринчи эле комментарийди бизге мырза жазыптыр, болгондо да 40 жашка жакын экен, Ислам Турусбеков дейт. Бул өкүнүчтүү. Биз мырзаларга ишенип таянып жашайбыз десек, мырзалар бизди сындаганы бул өтө төмөн көрүнүш. Бул ырчы эмес го дейт. Өзүмдү ашыккан бир атактуу ырчы катары сезбеймин, бирок аракет кылып өз арабабызды өзүбүз чыгармачыл шоу чөйрөсүнө түрткөн айымдардын катарын толуктайм. Экинчиси Умар дейт. Раяна Умар дейт. Өкө биригип жазган окшойт. Байкушум, өзүң намек ыргытпасаң, эч ким сени байкабайт деле окшойт. Ушинтип жүрүп бирөөнү чаап тийип аласың сен дейт. Чабам десем мен көбүн чабып коем. Колума келет. Туура байкадыңыз. Бирок өзүбүздүн жумуштар менен бошобойбуз. Негизи аябай кызганчаак күйөөңүздү кызганган, өзүнө болгон ишеними төмөн айымдардын катарын толуктайт окшойсуз. Акматов дейт. Ким аял кылып алса кинодогу эле жыргайт го дейт. Эми ар кимдин ою ар кандай. Мукаев экен, көкмей койлорго окшоп калат экен дейт. Туура айтасыз. Кээде ошондой болуп тур, ошондой да болуш керек. Анткени акылдуулар көп да. Ошондо өтө скучно болуп кетпесин деп бизге окшогон көкмейлер керек. Айсалкын от русского у меня из ушей кровь пошла дейт. Негизи сулуу болсоң, бай болсоң, ийгиликтүү болсоң көп адамдарга жагыш кыйын экен да. Ар бир жерин сындап, ар нерсени таап алат экен. Бул сиздин макул болгон көз карашыңыз болсо керек деп ойлойм. Фарида Селиева. Мен да Айгерим экөөнүн интервьюсунан кийин көрүп байпише жиркендим дейт. Туура. Мен баардыгын эле ак сөөк катары көргүм келет окшойт эле, по-моюмча ошол убакта. Анан көпчүлүгүнө ошончолук билимдерди, ошондой болгула айымдар, кыйын болгула, өзүңөрдү аябай баалагыла деген таризде гана жүрүп, жаман көрүнө алдым окшойт. Жаман көрүнө алдым. Мойнума алам. Ырларын таппай койдум го ошонун дейт. Сезим Дүйшөбекова. Жашылап издеп көрсөңүз табасыз. Тирлигиңди узун кылбай, этегиңди узун кылсаң болчу да экен чоң кыз дейт. Туура айтасыз. Ошого баратабыз. Бизге дагы ыйман бекеминен берсин. Бул кыздын ата-энесине, агаларына жүрөгүм ооруп турат дейт. Эмне үчүн жүрөгүңүз ооруйт? Бул айтканы го, баягы мен ээн эркин сүйлөсөм бир туугандарына катык тиет деп, мүмкүн катык тийиши мүмкүн. Ошол сизге окшогон жан дүйнөсү кара, бирөөнүн көңүлүн аябагандар мүмкүн ошолордун дагы жүрөгүн оорутуп коюшу мүмкүн. Бул дагы бирөөнүн акысына кирбеш керек негизи. Ар бир сөзүбүзгө жооп берчү болот. Алтынай Жайнакова ырчылык эмес, мас болуп милициялар менен урушуп элге таанылган дейт.
ошол учур болбогондо мүмкүн мен аябай көп эмгектенишим керек болуп калат болчу да. Ошол нерсенин артынан мен чоң ийгиликтерге жетиштим десем болот. Ошол сыноо мени өтө акылдуу кылды, өтө чоңойтты десем болот. Бирок туура эле байкагансыз, ар кимге Кудай ар кандай сыноону берет. Кээ биркилерге жакын алып коюп берет, эң талуу жеринен, а кээ биркилерди эркелетип берет экен сыноону. Гүлкайыр Жолдубаева. Ар кониктер багы тоодой бактылуу, ар чүрөктөйлөр аягында жалгыз калып жатат, тооба келтир дейт. Эгерде адам өзү менен өзү бактылуу болбосо, анда сизге сонун бир хан келсе дагы аны мындай бактылуу кылып, жаныңызда бактылуу өмүр сүрө албай калышыңыз мүмкүн да. Ошондуктан мени бактылуу кылчу мен эч кимди издебейм. Всегда өзүңүздү бактылуу алып жүрүшүңүз керек. Бул менен сизге совет. Жан Жолдошова дейт. Сулуумун дейсин, адамдык сапатың төмөн экен, өкүнүчтүү дейт. Адамдык сапатты мен бир-эки эркелеп сүйлөгөн, же болбосо берген комментарийден балабай чыныгы өзүңүздүн жан дүйнөңүздү, өзүңүздүн адамдык сапатыңызды бийик коюп, бирөөгө жаман комментарий жазбай, ошол мага жазгандан көрө жакыныңызга жакшы сөз айтып койсоңуз, ошол адамдык бийик сапат болот деп ойлойм. Алтынай, сен гаиге тепкилесең жакшы, популярна болосуң. Извини, ырларың отстой. Мы знаем твои истинное лицо дейт. Эгер сиз мени жакшы билгениңизде, демек мындай комментарий жазмак эмессиз. Мен ушул Алтынай болгуча чоң эмгектерим, канчалаган эмгек, канчалаган уйкусуз түндөр өткөндө жөн эле гаигин теип коюп эле Алтынай болгон эмесмин. Ошол нерсени алып кетип дагы, ошол нерсени кармап жеңип чыгуу дагы бул ар бир кыздын колунан келе бербейт. Так, Өмүрзакова, жаңы айымдар негатив жазган экен, Бирок 1 жыл, 2 жыл мурун жазып бере, азыр мени кичине жакшы көрөт да, мурун ооба жаман көрөт эле. Блин, голос прям сонун, но өзү жаккан жок дейт. Мурун мен өзүм да жакчу эмесмин да, эми өзүмө жаккан үчүн элдерге да бир аз жагып баштадым. Сизди туура түшүнөм. Анжеликанын сиңдиси Анжеликанын сиңдиси эмеспи? Голосу окшош экен дейт. Анжелика айымдын ийгиликтүү жагы бизге дагы жугумдуу болсун. Так, Курманбек, буга караганда үйдөгү торпогум жакшыраак мөөрөйт. Торпоктордон көбүрөөк алынасаң да. Эс Кубар жазыптыр. Мен сүйүктүү, мен аябай сүйүшөт булар. Өзү да транска окшогон кыз элең, Ошто Жазка деген трансвестит кыз бар. Ошо да сага окшоп чыкты, ТВКга ошо тууган эмеспи, өлө окшошсуңар дейт. Сиз өзүңүз адам кандай болсо, сулуу адам сулуу нерселерди эле көрөт да, транс адам транска окшош адамдарды эле көрөт. Значит, сиз өзүңүз ошондой окшош экенсиз, менин оюмда. Так, Джика Керим. Мне кажется, или Анжеликаны туураган сыяктуу движение голос Айгермен болгон случайдан кийин карадым дейт. Билбейм, Анжелика айым экөөбүз эки башкабыз го дейт. Мен өзүмдү такыр окшоштура албайм, мен туурай албайм, мен болгонум ушул. Эгер көзүңүзгө окшош болуп атсам, значит окшойбуз. Аны сиз билесиз. Мурдун операция кылганбы? Гаиге түшкөн видеосуна широкий экен эле мур дейт. Операция кыла турган ниеттер бар, аракеттер бар, даярдыктар бар. Бирок боло элек. Батма Базарбаева, сандар кантет балактап ыйман берсин силерге дейт. 2006 санылуу заман экен, ошол нерсени сандар менен жаман жакка басып барбай, түз жолдо басып жүргөн, ошол ыйман болуп эсептелсе керек дейм. Конечно, ыйманыбыз бекемделсе, узунураак да кийчүү күндөр келет. Тфу, сен сулууңа кыскасы тупойсуң дейт. RFKG түшүнүксүз бир фейк аккаунт экен. Мен сулуулугум менен сиздин жаныңызга барып сизге сүйкөнгөн жокмун го дейм. Жаман урушуп атамбы. Өзүнчө отуруп алып эле. Япончик Жунусов дейт. Бул кайдагы булжураган ырчы, тооба тарбиясы жок, бир балекет экенсиң го, сени көргөн жигит өлүп калат го дейт. Ана Кыргызстандын көп жигиттери өлүп калса керек эле, эмнече кырылып. Оператор жигит өлбөй элесизби? Так, Берекет Грант. Кыздар жоон балтырды көрсөтүп кийингенди уят деп билишсе аябай сонун болмок дейт. Бүгүн дагы мен дагы ошол жоон балтырымды көрсөтүп кийинип келип алган экен элем. Карабаңыз.
Так, чучуктай чыңырып алыпсың го дагы. О, мурдуңду өйдө ботокс озуң менен дордойо бербе дейт. Мен өзүм билемин, кандай кыламын. Бул өзүм жеке жашоом, өзүмдүн денем үчүн мен өзүм жооп берем. Сиз өзүңүздүн тилиңизге, өзүңүздүн жашооңузга өзүңүз ээ болуңуз. Эң негизгиси эркек мырза экенсиз, телефон менен иштейт экенсиз, бизнесиңизди кылыңыз. Реклама болсо эсип кайрыласыз. Керек болсо. Ысып кеттим, жаман негатив ушундай да баягы кысып салды меничи. Акыркы экен, Кудай күч кубат берсин. Касымбекова экен. Жаман өзүн мактайт. Сени алган күйөнү шооруп катат. Айла жок, сөз жок. Сулуу укмуш байлесиң. Оны омкоруп, мен тону омкоруп салышымды каалайт экенсиз. Бул лучше өзүңүздүн жашооңуз менен алек болсоңуз, ошол сизге көп ийгилик алып келет. Анан мен алган жигит шоору катабы, башка жери катабы, бул анын жумушу болсун. Сиз өзүңүздүн сизде ала турган жигит менен алек болуңуз. Ошолорду катырыңыз дейт. Негатив өзү аябай оор да, мен болушунча окубаган аракет кылам. Такыр маани бербеген дагы ушунчалык аракет кылам да. Эми бизде темирден эмес, бизде болгон жөнөкөй эле бир кичинекей айымбыз, кыз балабыз, көңүлүбүз аябай назик да. Негизгиси Кудайдын акысына кирбеңиздер. Бир эле мага эмес, бардыгына жазып келет. Негатив жазгандарчы ар бирине көрдө жалгыз жатып алганда жооп берүү өтө кыйын болот. Ошол нерсени бул жалган дүйнө, бүгүн барыбыз, эртең жокпуз. Жакшы сөз гана арнашып жакындарга өткөнү Кудайым насип этсин. Атак чоң рахмат. Сиздер болбосоңуздар, бизде өсүш жок болуп калышы мүмкүн эле. Так, эми наконец-то жакшы комментарийлерге келиптирбиз. Маликос деп жазыптыр. Атына заты жарашкан кыргыздын кымча бел сулуусу дейт. Рахмат, мага ушундай кооз, бактылуу айымдар, бактылуу жакшы сөздөрдү сүйлөйт да. Аябай сыйлайм, аябай жакшы көрөм. Мага ким эмнени кааласа Кудай ошолорго кенен бакыт бер деп күндө тилейм. Бул менин секреттеримдин бири болсун. Жаныбекович болуптур. Мындай сулуу кыз бирөө болсо керек дейт. Дагы айтыңыз, көп жазыңызчы мага. Шахифа Аманда дейт. Ичинде кири жок ушул кызды жаркылдап жакшы эс алып келгиле дейт. Чоң рахмат. Ичинде кири жок деген бардыгын ачык эле айткан үчүн дагы көп эле байкашат. Чоң рахмат. Она действительно красивая и еще и харизматичная дейт. Аида Исаева дейт. Чоң рахмат. Аида Мамытова, эмне эле азыр адамдар асыла беришет. Ар ким өзү каалагандай жашаш керек, өмүр кыска, ийгилик алпайга дейт. Чоң рахмат. Эң негизгиси өзүбүздү бактылуу жашап, туура жашап, бир тууган урук жакындар менен аман болсок, жетишкендигибиз ошол. Молодец. Рома Сома жазыптыр. Зор кыргыз кызы намаз окуп, сооп иштерди жасаң, алга Алтынай дейт. Айтканыңыз келсин, амин дейли. Аты дейт, жашынакай кыз экен. Алтынай жакшы көрсө жакшы көрөт да, өзүн баарыбыз өзүбүздү сүйүп, сыйлап жашашыбыз керек. Молодец. Умеет себя ценить дейт. Чоң рахмат. Аты деген экен. Мырза окшойт, по-моему. Назгуль Жалиева. Алтынай, мындан ары ар бир баскан кадамың ийгиликтер коштосун, талантың өркүндөй берсин дейт. Амин. Джонни Попинов. Алтынай, жашынакай эле кызсың, карап турсаң, бир жыл мурун башка жолдо кыздай көрүнгөнсүн. Эмнеси болсо да бактылуу бол. Жаныңдагы жаман адамдардан башкача айтыптыр, өтө күчтүү айтыптыр. Алыс бол дейт. Ошондой адамдар жакшы адамдын баркын билдирет экен. Чоң рахмат. Значит, мени жанымдагы ошондойлорду билип жүргөн адам экенсиз деп ойлоп калдым да. Жаңылбас фейк аккаунт экен, ННН дейт. Жаңылбас жак мүдүрүлбөс тыяк болбойт. Кимин айта аласың, аппакмын деп эч ким айта албайсың. Баары бир убакта адашкансың. Бул кыз ошентип адашкан дейт. Мен ошол адашканым, чоң рахмат ошону туура түшүнгөнүңүзгө. Адашканымды туура кабыл алып жашап кеткеним бул менин чоң сабагым. Сиздер кимдир бирөө үчүн да сабак болуп калыш керек. Анан чындап эле азыр өзүнүн башына төөнү көрбөй, бирөөнү көрүп эле критикалап, жаман сөздөрдү айтышат да. Негизи ал адам мындай карап көрсөң өтө ыпас жолдорго аралашып жүргөнүн дагы өзү байкабай калат, ушинтип сүйлөп жүрө берип дагы. Дина Камчыбекова, эже мен сизди ушунчалык жакшы көрөм, жакшы адам, сырыңыз, күлүүңүз бар, мага жаап ушунчалык сонун ийгилик сизге жоо дейт. Чоң рахмат Динай. Аяна Гүлмира, баары адашат жашоодо, ошол үчүн кайгырба, баары жакшы болот. Чоң рахмат. Нурай Жумашева, Алтынай Жайнакова, азаматсың, ишиңе ийгилик, жаңылбаган ким бар, эч ким чөкпө,
келечегиң алдыда. Чоң рахмат. Мерим Бектур, эң жакшысы намаз окуу. Видеоңду көрдүм, өтө эле ызычуу болуп турсуң. Бул да болсо сага сабак болуптур. Эми баары жакшы болот дейт. Чоң рахмат. Айтканыңыз келсин Мерим. Адилет, жаштык, мастык, шок кыз болгон экен да, ийгилик, жүрөгү таза кыз экен дейт. Ачык кийинсең деле главный имандуу болсо болду да, ийгилик ишиңе дейт. Фейк аккаунт экен, ДВДГ дейт. Венера Пирматова эжекем жазыптыр. Бул менин жакшы көргөн чарманчылыктагы эжекем, сый мамиледебиз. Молодец, жүрөгүңдүн ээсин таптыңбы, бактылуу болгула дейт. Рахмат чоң Венерачы. Ысып кеттим. Көптөн бери съемкада болбоңго дагы жаман сүрдөп башкача эле болуп атат. Кандай болуп атканын көрүп туруп, анан жакшы комментарийлерди сынап жазып коесуздар, байкаштып көрөсүздөр. Буюрса мындан ары чыгармачылыкта жакшы пландар бар. Бат-баттан жолугушуп турабыз деп ойлоймун. Жакшы жазгандарга дагы, жаман жазгандарга дагы бардыгыңыздарга рахмат.